اللهم إني أسألك من فجاءة الخير وأعوذ بك من فجاءة الشر. Я Алла, мен сенен күтүлбөгөн жерден келген жакшылыкты сурайм. Я Алла, мен сенен күтүлбөгөн жерден келген жамандыктан паана тилейм. Бул сурайт. Кандай сурайлы? Бизде сюрприз деп коет ушуну. Күтүлбөгөн жерден келген жакшылыкты эмне деп коет? Мен атама сюрприз кылам, досума, аялыма, үй бүлөмө бир сюрприз кылам деп. Ошону, күтүлбөгөн жерден келген жакшылыкты пайгамбарыбыз сураган да. Жакшылык өзү кубантырат, бирок күтүлбөгөн жерден келсе, кубанычтын үстүнө кубаныч кошот да. Ошондой эле бунун тескериси, тууган, күтүлбөгөн жерден келген жамандык дагы жаман экен да. Күтүлбөгөн жерден келген жамандык. Кээ бир жамандыкты сезип турасың, ушундай болуп калышы мүмкүн депчи. Расчетуң бар да. Же болбосо ооруп атып, анан бир нерсеге чалдыгып калды да. А кээде күтүлбөгөн жерден келип калган, бул катыгыраак удары бар экен. Мунун соккусу катыгыраак. Ошон үчүн пайгамбарыбыз мындан паана тилеген. Ар бир намаздан кийин дуа бар. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Төрт нерсени ар бир намаздан кийин сурайт. Я Алла, мен сенен хидаятты, такыбалыкты, тазалыкты, байлыкты сурайм. Я Алла, мен сенен хидаят, туура жолдо жашаганды, туура жолдо жүргөндү, туура жолдо дүйнөдөн өткөндү сурайм. Такыба, күнөөлөрдөн сактанганды сурайм.